Assalomu alaykum, mashina kenji kanalining ko'ruvchilari jana yozuvchilari. Ушул уна сатылууда Kia K5 Кореядан жаң алып келинген 2018 жылы чыгарылган кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб заводской газда. Айтылыш баасы $12,600, бир аз кеми бар деп атат. Камера, парктроник датчиктери. Бул жагы чымчык шишип койгон экен. Так, дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай куюлган дисктерде төртө тең жакшы абалда. Туманниктери бар мына линзада, акула морда. Электро күзгүлөр жыюлуусу менен кошо, мультируль, антизанос, мындай чоң жүйүндагы планшет монитор, 453 километр чуркаган, эко актив баскычы бар, USB AUX разъемдору дагы бар. Мында кожундай чыканак тирегичи, айдоочу жактагы дагы кожасы жакшы абалда. Анан мындай регулировкасы бар, электро белдин. Бешинчи муундагы газ 85 литрге баллону. Казаны бүтүн, органайзеры өз ордунда турат. Газовый упор лордо, теплоизоляция, резинасы. Лонжерондору эки тарабынан тең бүтүн. Мынаки чашкалардагы точечный сваркалар өз ордунда турат. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унаны ички сырткы абалын жана опцияларын кошо айта кеттик. Баасын дагы бир кайталайын. $12,600, бир аз кеми бар деп атат. Бир гана нак акчага сатылат. Уна Ош шаарында болот. Азыр эсин байланыш номерин айтайын. 0554 86 89 86. WhatsApp номер дагы бар. Машина кези канал аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушинтип өзүм жанды кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118 жөнөтсөңүздөр жарыялап чыгат бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.